Көрдүңбү, же тротуар жок, же лоток жок. Сонун кылып тротуар кылып коебуз. Вот аласың полностью. Ай. Ошол 13 ушундай чыга эки үйдү. Бул мыйзамсызбы? Билбейм, ошону архитектор, кадастр. Так. Эл ушуга салып атат. Так, кадастр, архитектор, түшүндүңүз э? Муну тактап бериңиз. Генпланда жол бар бекен, тактагыла. Бүгүн генпланын алып алып, ошол боюнча жумуш. Ооба. Эмес, кандай экен? Госактысы барбы, жокпу, же генпланда жол болсо, анда билбейм, кандай кылыш керек. Кандай кылыш керек? Тактайлык, биз тактайлык. Бүгүн жумуш алып барабыз, ошого карап сизге маалымат беребиз. Могу, мына, могу бурчтан баштап до конца, ребята. Жарайт. Дейти бурчтан баштап до конца тазалайсыңар, макулбу? Кана балдар? Кана балдар? Келдикпи? Так, могу вагонду алдырасыңар. Я. Так, могу эмени алдыргыла, козырёкту алдыргыла, решетканы алдыргыла. Макулбу? Я. Оларды алдыргыла. Так, могуну дагы тротуар көрдүңүзбү? Ооба, мына тротуар жок, могуну алгыла. Түшүндүңөрбү муну? Нарсаларын көчүрүп алсын, пока как раз көчө турган мезгили. Тротуар кылабыз. Буяктарды эметебиз, макулбу? Могу чыгып кетиптир, а? Могу дубал да чыгыптыр. Могу плиталарын алдыргыла бүгүн, срочно өзүнүн эмесине койсун. Мына. Көрдүңүзбү аны? Ооба. Мына. Кадамдаңыз чыкканча экен. 5 метр. 5 метрби? Все. Мосторго алыш. Мосторго аласыңар. Көрдүң, до конца. Тетияка чейин. Буягын мына жагына чейин. Могу да чыккан. Көрдүңүзбү мына? Мына. Канча экен? Все, алгыла могу. До конца тетияка чейин алгыла. Ошондо тетиги үйдүн створунан болот экен. Жок, мына үй, эки этаж. Үйдүн створунан, Ау. Хорошо, эки экен, а? Монреал дейт го. Муну ким курган? Голден Хаус. Так, түшүндүңүз, а? Саныбек Башевич. Вот эти үйдүн створу менен до конца ачасыңар. Эки бетин до конца тиги акыркы үйгө чейин, акыркы үйгө чейин ачасыңар полностью. На особый контроль, Жаныбек Башевич, өзүңүз иштейсиз, түшүндүңүзбү? Жакшы. Урматтуу жетекчилер, ушу менен бүгүнкү рейдибиз аяктады. Коюлган тапшырмалар боюнча Жаныбек Башевич, Соймек Калматович, основной силерде балдарга тапшырма берип, коюлган тапшырмалардын баарын аткаргыла. Нар жактан жанагы эмен үйү боюнча, аманаттын үйү боюнча Орунбек, сен иштейсиң, э? Бер жактагы да бир жол дедик, ал боюнча архитектура, кадастр силер иштейсиңер. Так, могу жакта үйлөр боюнча тоже силер иштейсиңер. Могул жердеги резиденция үйлөр боюнча лично вы сами на контроль возьмете, хорошо? Контролго алып, архитектор менен, кадастр менен эмелерин коюп бергиле, границаларын. Все, срок бергиле. Либо срокту орозо бүткүчө бузбай тургула, пока орозо бүткүчө колуна предписание карматып, может, өздөрү мына жагынан заборду бузуп туруп и коюп туруп, анан бузушу мүмкүн, макулбу? Ошону сүйлөшүп, мындай көп тополоң кылбай, акырын, аккуратно. Азыр орозо мезгили, элдерди капа кылып албайлы. Эми бул жерде жалаң байлар экен, капа болбосо керек. Болду, ушу менен бүгүнкү рейдибиз бүттү, ажеке. Амин. Ордолоочу өнүгүп барсын. Амин. Алтын башыбыз аман болсун. Амин. Шаарыбыз абат кылып, өз түшүмү баардыгы насип кылып көрсүн. Амин. Все, давайте, ребята, по местам работы.